Дагы бир керемет күнүңүздүн чактышы кутмандуу болсун жакшылар деп сүйүктүү көрөрмандарыбыздын ар бирине салам узатып, чактыш программасы кайрадан түз эфирде кызматта Шарлота Эшматова. Анда эмесе урматтуу көрүүчүлөр, келиңиз экранга жакын отуруңуз, алдыда конокторубуз менен биргеликте керемет атмосфераны ар дайым Кудай жаратууга биз да даярбыз. Сиз дагы даяр болсоңуз, анда сыналгыңыздын дагы доошун көтөрүп алыңыз деп айталы. Анда эмесе бүгүнкү менин студиямдын меймандары өзгөчө, мыкты, жаш таланттар десек дагы болот. Дал ушул жаш таланттардын башын бириктирип келген биздин мыкты эжекебиз дагы отурат. Баткен районунун Чоң Талаа айылындагы Чоң Талаа орто мектебинин Комуз ириминин окуучулары жана ошондой эле маданияттын мыктысы, музыка мугалими, обончу аткаруучу Айтур ар бир жактан дагы таланттуу эжекебиз Айжамал Нишанбаева мейманда. Кутмандуу күнүңүз менен. Кош келдиңиз. Көрүп турганыңызга аябай кубанычтабыз. Жалпы кыргыз эли менен амандашып алсаңыз. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим, жалпы бүгүн мына ушул биз окуучуларыбыз менен, комузчуларыбыз менен бүгүнкү күндө силерди маанайыңыздар көтөрөлү деп келип отурабыз. Бул жерде биздин Чоң Талаа айылындагы Чоң Талаа орто мектебиндеги комуз ириминин окуучулары отурат. Анда бүгүн биз ушул комузчуларыбыз менен силерге комуз ириминдеги үйрөнгөн чыгармаларыбызды тартуулоого аракет кылабыз. Ооба, ар бир биздин жаш таланттарыбыз комуздарын колго алып олтурган чагында сөзсүз түрдө булардын талантын нагүй болбой коюуга мүмкүн эмес болсо керек. Андыктан келиңиз Айжамал айым. Дароо программабыздын алгачкы мүнөттөрүн эң сонун бир күү дейинби, ыр дейинби баштап алсак кандай болот? Жакшы болот. Биз эң алгач эле өзүбүздүн ушул ар дайым сабагы башталганда эң алгачкы үйрөнгөн чыгармаларыбыз бул Кербезим жаштар маршы чыгармасы менен баштап берели. Жакшы болот, анда эмесе кеттик, даярбыз бул балдар. Кеттик. Кана? Колдоп турабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Кеттик. Чалар болсун, өзүңүздөргө келиңиздер. Сонун мына ушул кичинекей ак калпакчан балабызга көзүм түшүп атат да, өзү кичинекей болсо дагы олуттуу отуруп алыптыр, бир чоң маселелерди талкуулагандайчы. Негизи жашы канчада, окуучуларыңыз жөнүндө алгач айтып бериңизчи. Биз эми Айжамал эже сизди билебиз, аккордеон барбы, комуз барбы, ооз комуз барбы, кандай аспап болбосун алардын баарын ойноп кетесиз. Эми жаштарга үйрөтүү дагы кыйын болсо керек. Ушул эми өзүмдүн мынал кесибим музыка мугалими болгондугуна байланыштуу артымда ушул шакирттер калса экен деп азыр мен өтө күчтүү иш алып кетип жатам. Ар бир күнүм бош эмес. Азыркы күндө 4 мектепке барып комуз куржогун өтүп атам. Бул жерде Чоң Талаа айылындагы бул окуучуларым 12-13 окуучум бар. Анан утуру дагы кошула берет. Кызыккандар утуру алып келип
Менин да кызыма үйрөтчү деп. Балдарым булар 1-чи класстан баштап 11-чи класска чейин кабыл алам. Ошол тамганы тааныган болсо болду мага. Ошол тамга дегениңиз нота. Тамганы тааныса нотаны окуп кетелет. Ошон үчүн буларды 1-чи класс экен деп албайм, койбойм да, алам 1-чи класстан. 1-чи класстан баштап сабак бересизби? Апей, 1-чи класстан сиз айткандай тамган араң таанып, мугалим араң сабак өтөт, буларга анан сиз кантип нотадан болгондо дагы музыка мугалими катар сабак бере аласыз? Кыйналып калбайсызбы? Жок, негизи өзү бала музыкалык билимде ушул 5 жашында дагы эле кечигип кирген болот да. Чындыгында музыкалык шыгымды өнүктүрүп өстүрөм деген ата-энелер кечинестен эле ушундай ийримдерге катыштырып барса жакшы болот. Анан негизи мен өзүмө ушул ыңгайлуу кээде 6 жаштардагы келет. Азыркы күндө 6 жаштардагы тамга таанып калды да азыркы мезгилде. Булар ошо до, ре, ми деп ноталарды гана окуй алса болду да мага. Сиз анда мугалим катары жаштарга билим берип келаткан мугалим катары кыйын экенсиз. Бул жагынан билбептирмин. Мен 1-чи класстарга сабак берем десе таң калат да, урматтуу көрүүчүлөр. Түз эфирде чактыш программасы атайын бүгүн жаштарыбыз сонун 7-8 номер даярдап келишкен. Дал ушул жаштардын талантына күбө болобуз. Эгерде сизде дагы жакшы бир ой пикир калтырам, жакшы бир жаштарды колдоо максатында СМС кат узатам десеңиз, экран түбүндө биздин WhatsApp номерибиз жазылып турат. Анда эмесе кийинки номерге кезектербейликпи? Анда биз өзүбүздүн жакшы көргөн айылыбыз Чонтала айылындан азалабы? Айылыма деген ырыбызды тартуулап коюлган. Чонталалыктар кыйын болуп кетти, сиз дагы жөнөлтүрбөңүз. Эгерде Чонталадан болсоңуз, анда СМС кат узатып, жашыл жаштарды колдоп койсоңуз, окуп бергенге даярбыз. Кеттик Чонталадан жаштарыбыз. Керемет жаштарыбыздын таланттарына аябай көзүбүз күйүп атат. Биздин урматтуу көрүүчүлөр УТРК Баткен телеканалында чактыш программасын түз эфирде көрүп атасыз. Чоңтала айылынан келген мыкты биздин окуучуларыбыз учурда сонун көлөрүн чертип берип атышкан учур. Ажамал эже, айтсаңыз дал ушул мектеп жөнүндө сүйлөшкүм келип атат. Негизи мектептин ичинде атайын комуз ирими барбы, дагы башка иримдер барбы? Анан сиз аккордеон кармап ырдап атасыз, булар комуздар деп атышат. Эмне үчүн андай? Эмне үчүн сизде комуз жок дегим келип атат да? Негизи муну ансамбль деп коет. Комуз менен аккордеонду коштосо бул дагы көркөмүрөөк. Бирок сиз буларга өзүңүз комуздан бересиз. Өзүм комуздан үйрөтөм дагы. Анан
akordeon менен коштолгондо дагы көрктүү чыгат чыгарма. Анан буларга акордеон дагы өзүчө кандай десем дирижердин дагы эмесин милдетин аткарат да, добуш менен биргеликте кетет. Анан акордеондон пианинодон дагы бирден-бирден окуучуларыбыз бар ошол чонтолада. Алар дагы бир эки айдан бери үйрөнүп атышат. Буюрса акордеончулар да чыгат. Буюрса. Комуз ириминде канча окуучуңуз бар негизи жалпысынан? Жалпы бул жерде комуз ириминде 13 окуучу. Азыр бар ушул жерде. Жок башка. Жок, бир эки үчөө жаңы келди, аларды кошпойдук. Алар үйрөнө элек деппи? Эми келип атышат алар. Сонун экен, жаштарыбыз өздөрүнүн кызыгуусу менен келеби же ата-энелери бар окуу үйрөнөсүң, билесиң деп алып келишүү көбүрөөк? Негизинен өзү балада кызыгуу бар үчүн ата-эне алып келет. Кээ бир балдарды ата-энелер да кызыгып түшүнбөгөн окуучулар бар да, комуздун экенин түшүнбөй келип туруп, комуз четкенден кийин жакшы чет болгон экен кызыгып токтотпой өздөрү ата-энесине карабай алып кетип аткандар бар, ар түрдүү да. Сонун экен, анда жаштарыбыздын өздөрүнүн кызыгуусу болуп чоңойгондо буюрса чоң бир комузчулардын катарында толуктап калышына балким сиздин салымыңыз аябай кандай чоң экенин өздөрү эстейби. Бизге Айжамалы жетип деле, анан Шарлотту же эфирге чакырды деле мотивация болуп деп. Келиңиздер анда эмесе кийинки көгөрөлүк кезекте дароо кайсыларды чертип бересиздер? Азыр эмесе биз Беш ыргай деген чыгарманы аткарып беребиз. Беш ыргай. Кеттик, даярбызбы балдар? Катуу чыгып айлап үнү чыкпай калат. Бир, эки жигити. Негизи ар бир ырына сиз өзүңүз ушинтип кошулуп колдоп турасыз. Өздөрү да чертишеби негизи? Өздөрү да чертсе болот а. Өздөрү да черте беришет. Булардын комуздары кимге таандык? Мектептен беришеби же өздөрү үйдөн сатып алышабы? Жок, бардык эмесин ата энелер өздөрү камсыз кылышат. Ал жерде окуу акылуубу же акысызбы? Акылуу. Акылуу. Ай сайын төлөп окутушат ал жерде. Демек акылуу болсо дагы мына ушундай камсыз кылып комуздар менен ата энелер колдоп турганы кандай сонун. Учурда дал ушул жаштарыбыздын ата энеси көрүп аткан болсо, анда биз дагы саламыбызды узатып коелук. Келиңиздер, кийинки номерге кезекте берелик. Кайсыларды аткарып бересиздер? Кыргызстандыр дейли. Кыргызстан патриоттук сезимди ойготкон керемет ырды дал ушул жаш таланттарыбыздын аткаруусунда биргеликте угалы. Алыстап айтырбыз. Бир, эки, үч, катурдайбыз. Thank you.
да ушул жаш таланттарыбыздын аткаруусунда болду. Урматтуу көрүүчүлөр, негизи эле жаштарыбыз ырдап атканда бир кандайдыр бир ичиңде сезимдер ойгонуп кетет да. Кичинекей кыз ушинтип ырдай алабы, ушинтип ырдаса болобу депчи. Негизи мен таң калып атканым чоң талаа айылында мына ушундай музыкалык мектеп бар экен, мына ушундай комуз ириминен сабак берет экен депчи. Айжамал эже, негизи каяктарда сабак бересиз да, каяктарга жетишип жүрөсүз сиз? Мен билгенден сиз Карабак айылынан болосуз. Карабак айылындагы окуучуларга жакшы бир тарбия берип келе атасыз да. Анан чоң талаага кантип жетишесиз да, каяктарда сабак бересиз, кайсы иримдерден? Ушул жөнүндө айтыңызчы. Мен азыркы күндө мектепте дагы иштеймин, ошол Карабак. Музыка мугалими? Музыка мугалими, Бакир Байназаров атындагы башталгыч мектепте музыкадан сабак берем. Ал жерде дагы иримдерим бар. Ал жерде негизинен комуз, ыр, би, көркөм окуу, манас айтуу 5 иримди алып кетип атабыз. Андан кийин буларды болсо ошол дем алыш күндөргө уюштуруп койгонбуз. Барып дем алыш болгондо ишемби, жекшемби күндөр? Ишемби, жекшемби күндөргө булар дагы бош. Сиз бош эмес болсоңуз дагы, бош эмес ушулар үчүн. Мен ооба ушулар үчүн бир дагы күнүм бошобой калдым да азыр. Чарчабайсызбы? Чарчаганда чарчап атам, бирок ушундай эме болуп чыгып аткандай күчүм барда чыгарып коеюн деп өзүм аракет кылып атам да буларды. Анан өзүм дагы ушулардын комуз жерде ырдап жатканын көрүп өзүм дагы сүйүнүп буюрса булар келечекте дагы мындан дагы жакшы чыгармаларды аткарып чыгат деген үмүттөмүн. Ошол азыр ушул айылдарга барып комуз үйрөтүп атам. Сонун Айжамал эже тың экен, баягы жаш өтсө дагы билбейм, Айжамал эже 18 жаштагыдай болуп эле анчалык энергиянын баарын кайдан табат билбейм, балким жездебизден э. Жездебиз аябай бир энергияга бай кылып эле улам сизди кайсыл жакта болсоңуз дагы колдоп сүрөп турганынан көз каранды окшойт. Ошол эле мектептегидей эле бир сааттан экинчи саатка кирип сабак өткөндөй эле ушул чоң талаага барып сабак өтөбүз. 3 сааттан кийин кыйын экен, 10 мүнөттө жаңы жерге жетебиз, ал жерде окуучулар күтүп турат. Андан кийин арга өтүп бүтүп эле чекке барабыз. Айжамал эже, ушунча бир таланттын баарын жыйнап алгансыз. Обончу десең обончу, аткаруучу, ыр жазып саласыз, айтор баары бар да сизде. Эми бүгүн ушунча балдарды алып келиптирсиз, өзүңүз да аккордеон кармап дегенче кармап келиптирсиз. Сизди ырдатпай кетире албайт болуш керек. Өзүңүз деле бир жок, мен өзүм кичине табым айнып турат. Биздики деле айнып турат негизи, бирок биз сизден аябай ырыккуубуз келип атат. Көрүүчүлөр арасында мындай смс каттар келип атат. Саламатсыздарбы? Айжамал келген турбайбы? Баткениңиздин сыймыктуу таланты чындыгында көз тийбесин. Айжамал, сонун ырларда мүмкүн болсо өрүкзарга кетел ырын аткарып берчи. Сонун Шарлотта эфириң тунук болсун деп атат бул жерден. Саламатсыздарбы дейт. Айжамалдын чындыгында талантына сөз жок дейт. Супер деп атат бул жакта. Азаматсыңар, мына ушундай жаш таланттарды колдоп эфирге чакырып жүрөргүле аябай көрүп алып сыймыктандым дейт бул жактан. Саламатсыздарбы? Айжамалды ырдаткача, Айжамал өзүң ырдап берчи, чоң рахмат дейт. Саламатсыздарбы? Жолуккан кандай жакшы ырын аткарып берсе жакшы болмок, чоң рахмат, эфир аябай сонун болуп атат, жаш таланттарга ийгилик каалайбыз дейт. Мына ушундай смс каттар келип атат, сиздерге ийгилик каалап атат ата энелер, ал эми Айжамал эженен ыр суранып атат. Макул эми ал жагын, бул көрөрмандардын жөн гана суроосу, жакшы бир каалоосу болду окшойт. Эмне кылабыз ал жагын? Кааласаңыз жаштарды ырдатып беребиз. Мен өзүм өзүмчө келип ырдап берем. Макул ата, эске алабыз дагы. Ушул окуучуларымды алып чыгайын деп келгенибиздин убактыбыз аз болгондугуна байланыштуу даярданып келген чыгармаларын аткарып берүүгө аракет кылайлы. Кеттик анда эмесе. Мен өзүм башка күнү сиздер үчүн дагы келип. Айжамал эже чакырыш бирок аябай кыйын да, өзүңүз эфирге келиңиз, жок деп эле келбей коет. Макул, ошондой болсо дагы эске алабыз, бүгүн жаштар ырдаш керек. Эмнеге дегенде мына ушулар аябай сонун бир ырларды даярдап келишкен, анын баарын угалы. Даярбызбы? Анда эмесе биз азыр эл алдында келетир дагым деген чыгарманы жакшылап ырдап берели. Эл алдында ырдап берсин. Чыгаралычы. Кеттик анда эмесе, эл алдында ырдап берсин биздин жаш таланттарыбыз. Комузумузду даярбызбы? Бир эки жети. Yeah.
болсун. Сонун комузга комуз эримин алуудан мурда жаш курагы чектелебиздир да. Жаш курагы чектелбейт. Чоңдорго деле сабак берип келерсеңиз болор. Чоңдордон дагы бар. А барбы? 5-6 балалуу келиндер бар. Комуз чертем деп келип алды. Негизи карап көрсөм болот да комузуңузду. Комуз черту кыйын эмеспи? Комуз черткен башында ошо алпе таанагандай бир эки жол кыйналасың, анан кийин үйрөнүп кетесиң да. Эң башкысы, ноталарды кызыгуу болуш керек да адамда. Кызыгуу. Адамдагы кызыгуу болгондон кийин токтото албайсың да. Ошол кызыккан окуучулар өздөрүн кармай албай, сабагымдан кечикпей, мен барсам күтүп турушат. Саатында башталып, саатында бүтүп, бардыгын ар бирине жеке, ар бирге жеке-жеке көңүл бурулуп. Нерв жакшы экен анда сизде. Бир эки жыл чыдайын чыкканда ушуларды бир жакшы чыгарып алганбы. Буюрса жакшы ой тилектер менен буларды үйрөтүп атабыз. Ушул мектептин директорлору суранып чакырып барып, анан комуз үйрөтүп атабыз да. Сураныштар боюнча. Сонун экен анда. Комузуңуз колдон түшпөй чертип жүрө бериңиз. Жаштар арасында сиз дал ушул багыт берип койсоңуз, балким белгилүү Кыргыз Республикасынын эл артисттери дал ушул жаштарыбыздын арасында чыгат. Баткенибизди, Айгүлгүлүбүздү дүйнөгө тааныткан ырчы айымдар чыгат, мырзалар чыгат. Буюрса, Чоңтала мектебинде негизи бардык шарттар жетиштүүбү музыка сабагынан билим бергенге? Чоңтала мектеби азыр жаңыдан курулуп, кечээ жакында ачылып, ичинде музыкалык шарттар абдан жакшы. Пианино, комуз, аккордеон бардык эмелер менен, музыка каналары менен, бардык шарттар менен түзүлгөн. Демек шарттар жетиштүү. Болгону окуучулардан кызыгуу гана керек. Сонунан да кубанычтабыз, келиңиздер. Кайсыл ырды аткарып бересиздер азыр бизде? Андан кийин дагы бир ыр болсун, андан соң программабызды жыйынтыктайбыз. Келиңиздер. Азыр биз ошол жакында келе жаткан апалардын майрамы менен. Биз 23-дөн кийин дароо эле апалардын майрамын өтүп кетебиз, э? Ооба. 23 өткөндөн кийин эртеси эле апалардын майрамы биз үчүн. Ага чейин деле мага окшогондор белгилеп баштап калчу эле 8 март качан келет деп. Ушул кыздарды, уулдарыбызды тарбиялап чоңойткон алтын апаларга арнап биз эң эле башталганда ушул апалар жашоо таалай деген чыгарманы үйрөнүшөт дайым эле окуучулар менен. Анан булар дагы ушул чыгарманы даярданып келишти эле. Анда эмесе ушул апаларга узун өмүр, бекем денсолук тилеп, ушундакай татынакай балдарыбызды чоңойтуп аткан силерге ыраазычылык билдирип, ушул чыгарманы аткарып коюуга уруксат этиңиздер. Уруксат берели, кабыл алыңыздар жалпы апалар үчүн. Даярбызбы? Thank you.
болсун, керемет аткаруу, жаштарыбызга ийгилик каалайыл. Дагы программабыздын соңку мүнөттөрүн көздөй багыталалы, урматтуу көрүүчүлөр, жакшы смс катуузатам десеңиз, анда экран түндө WhatsApp номерибиз жазылып турат. Бул УТРК Баткен телеканалы чактыш программасын түз эфирде көрөткөн учурумуз. Жумалайым, соңку ырыңыздарга кезекте берелик. Кайсыларды аткарып бересиздер? Биздин ушул окуучулардын арасында Канышай деген кызыбыз, Султан Сары деген күйүсүн чертип берсин. Күй чертирди, э? Калабыздар анда Канышайымдын талантын бир байкап көрөлүк, э? Кызыбызга айталым. Анда эмесе Айжамалайым атайын убакыт арнап келип бергендигиңиздер үчүн чоң рахмат. Сонун көйлөр чертилип, сонун ырларды да алып, ата-энелери көрүп аткан болсо аябай сүйүнүп, сыймыктанып калдыбыз керек. Келиңиз, эми эркин микрофонуңузду атайын, өзүңүз жыйынтыктап берсеңиз. Урматтуу биздин телекөрүүчүлөр, мына ушинтип биз быйылкы жылы ушул 3 айлык 3 ай ичиндеги биздин балдарыбыздын жараткан эмгеги бул келечек муундарга кандай гана нерселерди үйрөтсөң булар алып кетүүгө даяр экендиги, азыркы мезгилдеги окуучулардын ушунчалык сезимтал күчтүү экендиги байкасак болот. Анткени мына өзүңүздөр күбө болгондой биздин окуучулар комузда эркин ойноп, ырларды ойноп ырдап калышты. Баардык кыргыз элиндеги жаш таланттарга билим берүүдө биз эч качан чарчабайбыз. Ушулар ырдап, ушулар бийлеп, ушулар кыргыздын маданиятын көтөрө турган келечек муундарга жол көрсөтүү биздин милдетибиз деп эсептеймин. Окумуштуларды дайыма комузда ойнотуп алып кетүүгө мен даярмын. Буюрса, ушул комузчуларга жакшы ой тилектерди айтып кетемин. Ылайым ушул биздин жаштарыбыз келечеги кең болсун, өмүрлөрү узун болуп, тилеген ой максаттарына жетип, ушул кыргыздын обон күйлөрүнө ар дайым элибизге тартуулап жүрө беришине тилектешпиз. Айтканыңыз келсе, урматтуу көрүүчүлөр, Баткен районунун Чоңтала айылындагы Чоңтала орто мектебинин комуз ири менен окуучуларым Айгерим, Канышай, Айбекен, Нурайым, Байхан, Хурия, Ясмина, Асель, Аяна, Мирбек, Жантай, Айсырга, Сезимай болушту. Келип бергендериңиздер үчүн чоң рахмат, өңүргө биздин атыбыздын салам айтыңыздар, Чоңталага. Жана ушундай эле биздин дагы ушул окуучулардын мыкты мугалими, обончу аткаруучу Айжамал Нишанбаева эжекебиз дагы ушул жаштарга таланттарына өзгөчө дагы да өргө чаптырып, мыкты таланттарын элге көрсөтүп жүрө беришине тилектешпиз. Убакыт арнап келгениңер үчүн чоң рахмат. Келип туруңуздар, эшигибиз ар качан ачык. Рахмат силерге дагы. Урматтуу көрүүчүлөр, эфирибизди жыйынтыктайбыз. Кайталоосун YouTube, Instagram, Facebook баракчаларыбыздан баш багып көрүүгө мүмкүнчүлүгүңүз бар. УТРК Баткенде издесеңиз, ал жактан дагы сиз менен дос болобуз. Кызматта кызыңыз Шарлоота Ишматова болду. Жолугушуу үчүн убактылуу коштошоюн. Аман туруңуз.